Өздөн чыккан өрт жаман, өзөктөн чыккан жат жаман дейт го. Мына, өзөктөн өрт, өзөктөн жат чыгып турат, урматтуу элим. Мынакей, көрүп турасыздар. Ал мансапкорлук, ал ач көздүк. Мына ошолор ойгонгондо, мынакей, ушундай оозунан жалын бүркөп, оозунан жалын бүркөп, актык менен акыйкатты жей баштайт. Ошолордон сактаналы, коргонолу. Мынакей, бүгүн мансапкорлук менен ач көздүк чоң ажыдаарга айланып, кыргыз элинин үстүндө, кыргыз жеринин үстүндө учуп турат, жалынын бүркүп турат, өрттөйүн деп турат, жок кылайын деп турат. Ошондуктан, алтын элим, асыл элим, ушу ач көздүк менен мансапкорлордун жан жөөкөйлөрү, достору, кара санатайлык, кара өзгөйлүктөн, каралыктан, акылсыздыктан коргонуш үчүн өзүбүздүн ак пейилдүүлүк, акылмандыкты, сабырдуулукту, ак жүрөктүүлүктү, акыл эрктүүлүктү ойготолу, ойготолу. Мансапкорлук менен ач көздүктөн сактаналы, сактаналы. Ойготкула, агыңарды ойготкула.